Угуңуз деп кайрылып, колдоп турсаңыздар болот. Жана ошондой эле блогерлердин, журналисттердин постунан көп просмотр алса, ошолорго да белегим бар. Кимде ким группаларга көп таратканын, поделиться кылганын далилдесе, ага да белегим бар. Мектеп окуучулары биринчиден болуп колдоп, мектеп аты жөнүн, номерин комментарийге калтырса, ошол мектептин окуучуларына да белегим бар. Мен элге таанылайын же депутат болоюн деген ой максатым жок. Же паланчаны шайлагыла, же түкүнчөнү шайлагыла десем да, сотко берсеңиздер болот. Мен паланчаны шайлагыла, түкүнчөнү шайлагыла десем, анда адилетсиздик болот. Анткени ар кимдин өз эрки, кимди ким шайлайт. Мени ким деп же бет капчан адам деп койсоңуздар болот. Карасаң, келатат артыңан, келатат жаштардын заманы. Бакубат карылык кааласаң, алыска таштагын арканды. Келатат жаштар, келатат, элиндин эсебин жебеген.